Жогорку кеңештин бюджет жана каржы комитети өкмөткө Казакстан тарабынан убада кылынган $100 миллион гранттык жардамды алуудан баш тартуу маселесин талкуулады. Бүгүн бюджет жана каржы комитетинин отурумуна вице-премьер-министр Дүйшөнбек Зилалиев келип, ЕАЭПтин талаптарына жооп берген 14 лабораториянын көпчүлүгү курулуп бүтүп калганын айтты. Бул лабораторияларды курууга кеткен каражаттарды Кыргызстан өзү тапты, деди Дүйшөнбек Зилалиев. Анын айтымында калган курулуш иштери жыл аягына чейин бүткөрүлөт. Казакстандын $100 миллион расмий түрдө баш тартканы тууралуу мыйзам долбоору өткөн аптада жогорку кеңешке келип түшкөн эле. Бүгүн бюджет жана каржы комитети бул демилгени колдоп берди. Бүгүнкү жыйында ал боюнча биз комитетте карадык, макулдугубузду берип, жооптуу кеңешке парламенттин кароосуна сунуштадык. Эми бул маселе парламентте жыйында каралат. Кудайым буйруса, могул келе жаткан 3-4 күн өзүңүздөр билесиздер, парламенттик жыйында каралат. Комитет жактырды. Комитет колдоп бердик. Кыргызстандын Евразия экономикалык биримдигине кирүү шартында экономикалык кызматташтыкты өнүктүрүү максатында Казакстан $100 миллион жардам катары көрсөтүүгө милдеттенген. Биринчи этапта Казакстан $41 миллион котормок. Бирок ал каражаттарды кыргыз тарап ала элек. Бул иштер башталарынын алдында президент Атамбаев Казакстан тараптын чек арадагы тоскоолдуктарына нааразы болуп, Астана убада кылган $100 миллион жардамдын пайдасынан машакаты көп болуп жатканын айткан. Президент Атамбаевдин Казакстан президенти Назарбаевди эгемен өлкөнүн ички ишине кийлигишип жатат деп айыптаган билдирүүлөрүнөн кийин казак тарап кыргыз-казак чек араларында текшерүүлөрдү күчөтүп баштаган. Чек ара бекеттеринде жүргүнчүлөрдүн узун кезеги менен жүк ташуучу унаалардын тыгындары пайда болду. Кыргыз өкмөтү Казакстан биримдиктин эрежелерин бузуп жатат деп ЕАЭПке жана Дүйнөлүк соода уюмуна арыз жолдогон. Премьер-министр Сапар Исаков 19 октябрда Астанада казак кесиптеши менен сүйлөшүүлөрдү жүргүзүп, келгенден кийин чек арада жүргүнчүлөрдү өткөрүү жеңилдеп калды. Бирок жүктөрдү өткөрүүдөгү тоскоолдуктар али да жоюла элек. Өкмөт мындай кадамды аталган каражатка муктаждык болбогону менен түшүндүргөн. Денонсацияланган макулдашуу туурасында Кыргызстан тараптан азырынча расмий билдирүү келе элек деп Казакстандын Тышкы иштер министрлиги билдирүү тараткан. Алтынай Арыстанбекова, Рыскүл Жайлыбай кызы, Азамат Жумадилов, Next TV күндүн темасы үчүн.